Биздин сизге кайрылуубуздун себеби мен Алымкулова Элмира Касымовна 2020 жылы Мичурина 121ден 2 комнат үй алгам. Ошондон бери ушул үй бүтпөйт. Көбөйүбүз ушул раматтылык жолдошум дагы каза болуп кетти. Жакшы ниет менен алдык элек ушул үйдө жашайбыз деп сиздерден суранабыз. Ушу биздин үйүбүздү угуп койгула. Договорлорубуз бар, баары госрегистрден өткөн, нотариустан өткөн, баары документально. Эч үнүбүз жетпейт. Сураныч, ошо көңүл буруп бизди үнүбүздү угуп, ал жерде 171 адам алган үй. Ушул биздин застройщик Дойболов Нурис, Гидротехстрой компаниясы азыр же салып бербейт, же объектини бербейт бизге. Ушундай ызы-чуу менен талашып келатабыз мынакей. Мына былтыртан бери көп өкмөттүк органдарга кайрылдык. Алар дагы өзлөрүнүн мүмкүнчүлүгүнө жараша карап берип атышат. Бирок эмнегедир ушул эки жетекчиге такыр үнүбүз жетпей койду. Алхат эксперт стройдун директорун Алматов Алхас Сламанкуловичти, Дойбулов Нурис Гидротехстройдун директору заявление жазып, ККМБга СИЗОсунда азыр отурат. Ушинтип экөө бири-бирине шылтап, бири менен бири толук эч кандай элдин ардында жооп бербей стройка жүрбөй жатат. 23-жылы токтогон, 23-жылдан бери бир кирпич салына элек. Урматтуу президент, ушул Кыргызстанда коррупцияны кылып аткан кишилердин баарына тизгин салып, баардын ордун таап берип атасыңар. Бир эки мошенник бала ушул 19-жылдан бери алган акчасын жеп, курган үйүн бербей, экөө бири-бири менен соттошуп, Алхазы 2-3 жолу түрмөгө СИЗОдо турат. Дойбулов Нурис болсо такыр салбайт. Үй турган боюнча турат. Биз эгерде аны сал дей турган болсок, силер мага кимсиңер? Мен заключать эткен договор кишим бар. Ошолор требует этсин. Силер кимсиңер мага деп бизди мындайынча айтканда аябай эле жаман акыбалга такап атат. Ушунча карапайым эл силерге ушул Кыргызстандын жалаң ууру кескилеринин баарын тең түстөп, жакшынакай алып келип аткан ушул кичинекей бир эки мошенник баланы эмне үчүн ордуна кое албайсыздар? Эмне үчүн ордуна кое албайсыздар? Урматтуу президент, бул экөөнүн кылып аткан иши бул адамга мындайынча айтканда шылдыңдоо. Бүгүнкү күндө канча дольщиктер бар экенин эч ким толук айтпайт. Өзүбүз иштеп чогултуп, ушул жерде 100дөн ашык киши чогулуп өзүбүз дольщиктердин объединениясын түзүп, жердин ээси менен бирдикте. Ошол жерди стройка салына электе. Ошону менен бирдикте коом түзүп, эми хотя бы анда биз өзүбүз салалы десек, ага эч кандай закондо жол жок, мыйзам жок. Тигилер бербейт, барын бекитип алган, а стройка турган бойдон турат. Бир чара көрүлбөдү. Болгон жерге жаздык арызды. Прокуратурага жаздык, СМБга жаздык, милицияга жаздык. Эч кандай чара көрүлбөйт. Турганыбыз турган. А жана Дойбулов деген Нурис деген баласы подрядчиге. Кайсы строй эле? Гидротехстройдун баласы. Силер менен мен эч кандай ишим жок. Силер кимсиңер мага? Мен силерге эч кандай квартира саткан эмесмин деп ал подрядчик болбой эле бүгүнкү күндө хозяин жерде. Айтсаң баардык кишилер менен коркутат. Нада бүт депутаттыңардан баштап каматам жардам берген. Силерге биртке жардам кылып сүйлөгөн кишилердин баарын каматам дейт. Биз ушинтип кыйналып кысталып атабыз. Я сама приобретала квартиру в блоке Е. Блок Е стоит на том этапе, что в земле просто дырка. В самом комплексе Каганат 5 блоков. Мы думали, что будет
общий комплекс, но в итоге оказалось, что каждый блок принадлежал разным подрядчикам. В итоге только один подрядчик из всего блока достроил свой дом. Остальные 4-5 блоков не достроены, не введены в эксплуатацию. Даже если вдруг в дальнейшем мы построимся, эти квартиры нам не достанутся, мы будем годами воевать с друг другом. Вот в такой ситуации они нас, да, сейчас бросили. Мы будем воевать с друг другом, чтобы отстаивать свои права. И что в итоге? Кто нам поможет? Мы просим государство вмешаться, провести расследование. Просим, чтобы нашу ситуацию наконец-то до логического конца довели, потому что уже нет сил, нет терпения. Мы просто на улице все живем. Мы попали в руки таких мошенников, да, и, честно говоря, просто уже даже не знаем, что делать. Пожалуйста, помогите нам, проведите расследование, накажите тех, кто действительно виновен. Это подрядчик Гидротехстрой и сам заказчик Экспертстрой. Один из них уже сидит в тюрьме совершенно по другому делу. Оказалось, что у него 2-3 судебных дела. Меня зовут Бахтбеков Адлетбек, я являюсь директором строительной фирмы. С 2019 года у нас идут работы по строительству жилого комплекса «Каганат». Там выступают в общем 4 застройщика, 5 блоков. Блоки А и Б до сих пор не завершили свои строительно-монтажные работы. В связи с тем идут очень плохие отзывы по общему комплексу, так как мы завершили свой объект своевременно, идут негативные отзывы на нашу фирму также получается. И хотели обратиться к президенту Кыргызской республики, также главе Комитета национальной безопасности, чтобы он взял это дело под свой контроль, так как эти застройщики ведут строительство некачественно, также обманывают дольщиков, делают всякие интриги, препоны, угрожают дольщикам. Вот если идут также негативные отзывы вообще в общем во все строительные фирмы, так как не все строительные фирмы поступают как они. В частности, это застройщики блока А и Б, это Дойбулов Нурис, Гидротехстрой, и Алматов Алгаз, Экспертстрой. Хотел обратиться к вам, чтобы вы помогли жителям, так как очень много людей работают за границей, накопленные свои деньги вносят в Кыргызстан, чтобы купить здесь жилье, но попались к таким застройщикам. Хотел обратиться также к застройщикам. Те, кто боятся, выступайте, обращайтесь, объединяйтесь. Вот и все. Да.